Ассалому алейкум! Кызыл Ай айылынан Кудаяров Аскар көчөсүндөн киргенде эле сол жактагы үчүнчү үй кызыл китеп менен сатууга чыкты. Баасы 8 миллион. Жолу жаңы асфальт болду. Сүйлөшүү жолдору бар. Үйүбүздүн аянты 12 сотик. Үй төрт бөлмө, чоң холл плюс кухнясы менен. Үйдүн аянты 12ге 12, 144 квадрат метр. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып, сурап билип алсаңыз болот: 0776 07 01 08. Үйгө киргенде эле сол жакта летний кухня, тапчан, сөрүсү плюс душевой, ванналары жайлашкан. Суу кирген, кудугу бар, очок, казандар орнотулган. Мына летний кухня, таза суу кирген. Бул жер душевой, ванна, чоң сөрү. Аянты 20га 5 болгон чоң сарай менен. Үйүбүз негизи 12 сотиктен турат. Мына чоң багы бар, сарайы бар. Үйгө киргенде эле чоң холл, коридор, 7ге 3,20 болгон чоң коридор менен төрт бөлмө. Бир жагында ата энелер плюс эс алуучу жай, эки чоң зал плюс детский, балдар үчүн бөлмөсү, сонун болгон кухнясы менен. Кухонный мебели кошо сатылат. Үй жаңы курулган, ремонттары баары жогу кооз жасалган. Бул бөлмөбүз эс алуучу жай, 6,5га 4 болгон кең бөлмө. Бул комнатабыз эки залдын бири, аянты 6га 4. Экинчи мейманкана, ичтери толук кооз жасалган, обойлор алмаштырылып, люстралар илинип, натяжной потолоктор орнотулган. Аянты 5ке 4. Бул эсе балдар бөлмөсү, аянты 3,5га 3,5. Бул эсе кухня, кухонный мебель кошо сатылат. Кызыл Ай центры алдында азык түлүк магазини, мечит, бала бакча, клуб, мектеп, стадион жанында. Базар Коргон жактан келип жатканда стадион жанынан оңго буруп, 400 метр ылдый түшүп барганда сол жактагы экинчи бурулуш, сол жактагы үчүнчү жер үй.